Жакында Бишкек дагы бир мейманкана менен толукталат. Ал дүйнөдө 2-чи орунду ээлеген Франциялык Accor корпорациясынын 30 брендинин бири болот. Кыргызстанда биринчи ишке ашырылып жаткан бул долбоор 4 жыл мурда башталган. Инвестициянын жалпы көлөмү 25 миллион доллар. Бир бөлүгү эл аралык насыялар болсо, калганы жеке инвестиция. Долбоор аяктаса 80% айымдар түзгөн 180 жаран туруктуу иш менен камсыздалмакчы. Şu сыяктуу долбоорлорду башкалар үчүн салып аларга кызмат кылып ушундай курулуш компаниясы катары иштеп жүрүп, ар дайым кыялданат элек. Ушундай бир долбоорду өзүбүздүн мекенибизде да ишке ашырсак деп. Ошондуктан бул долбоорду биз Кыргызстанга кайтып келген мигранттар да десеңиз болот, бизди ошо кайтып келип өзүбүздүн мекенибизге ушундай инвестиция кылып атабыз. Бүгүнкү күндө инвестиция министрлигинде 240'tan ашык даяр долбоор бар. Анын ичинен актуалдуу делген 50 долбоор тандалып алынды. Алар негизинен энергетика, айыл чарба жана мамлекеттик жеке өнөктөштүк багытында. Электромобили предлагают. Инвесторлор Караколго электромобиль чыгаруучу завод курууга кызыктар. Мындан тышкары санариптештирүү жаатында көптөгөн долбоорлор бар. Инвесторлор бүт системаны санарипке өткөрүүнү каалап жатышат. Кыргызстанда санариптештирүү жана аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыяланбады беле. Мындан улам жумуштар бир гана шаарларда эмес, айыл жергесинде да жүрүүдө. Ишкерлер өлкөдө жагымдуу инвестициялык климат туруктуу болсо, мындай долбоорлор четинен ишке ашырыла берерин белгилешет. Президент Садыр Жапаров кызматка киришери менен менчикти коргоо, ишкерлер менен инвесторлорду колдоо жөнүндө жана ишкердик субъекттерин коргоо боюнча кошумча чаралар жөнүндө жарлыктарга кол койгон. Алар өлкөдө болгон инвесторлордун ишенимин арттыруу, ачык бизнести, жагымдуу инвестициялык климатты түзүү максатын көздөйт. Ушул жарлыктарды ишке ашыруу үчүн жаңыдан түзүлгөн инвестициялар министрлиги мыйзам базасын өзгөрткөнү турат. Первый вопрос инвесторов это изменение законодательной базы. Өлкөгө ири инвестиция тартуу үчүн мыйзам базасын өзгөртүү керек. Азыр эл аралык тажрыйбанын баарын карап чыгып, бир канча жеңилдиктерди беришибиз керек. Негиз эле инвестиция тармагында көп өзгөрүүлөр болот. Жакында аткарган иштер боюнча дагы маалымат беребиз. Ошондой эле инвестициялар министрлиги алдыда мамлекеттик ишканаларды оптимизациялайт. Азыр мамлекеттик мүлк фондуна караштуу 94 ишкана 60'tan ашык ачык акционердик коом бар. Аларды инвесторлорго берүү оң деп эсептешет адистер. Менчиктештирүү бул программанын негизинде болот. Ошол программаны бүгүнкү күндө иштеп, кайра иштеп чыгып, ал жака толуктоолорду киргизип, коюлган бизге тапшырмалардын биринчи кадамдары деп айтсак болот. Мамлекеттик менчикке караганда жеке менчик ээси натыйжалуу иштей тургандыгын экономикалык реалдуулук ырастады. Ал эми менчиктештирүүгө жатпаган мамлекеттик мүлктөрдү министрликтерге, ведомстволорго, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына өткөрүп берүү керектиги президент тарабынан белгиленген. Бул үчүн мамлекеттик мүлк фондуна бир жыл убакыт берилген. Айпери Самат кызы, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.